Ассалому алейкум, Дон Кабар Ютуб каналынын катталуучулары жана коноктору, сак саламатсыздарбы? 10-май 2022-жыл, саат 9дан 15 мүнөт өтүп калды, достор. Моссовет, Бишкек шаары. Обменкаларды билип беребиз, биз менен болуп туруңуздар. Талисман Плюс 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатып атат. Рубльди 1 сом 0,82ден алып, 1 сом 112ден сатып атат. Талисман Плюс. Ушунун жанында эле Брент акча алмашуу жайын көрөбүз. Бул жерде доллар 84төн алып, 85тен сатып атат. Рубльди 1 сом 0,81ден алып, 1 сом 111ден сатып атат. Брент акча алмаштыруу жайы. Ихсан акча алмаштыруу жайында курс: 84төн алып, долларды 85тен сатып атат. Рубльди 1 сом 0,63төн алып, 1 сом 0,93. Кырк Азык акча алмаштыруу жайында 84төн алып, долларды 85тен сатат. Рубльди 1 сом 0,84төн алып, 1 сом 114төн сатып атат. Кырк Азык акча алмаштыруу жай. Бул жерди көрүп алабыз, туугандар. Экспо Мани акча алмаштыруу жайында курс: 84төн алып, долларды 85тен сатат. Рубльди 1 сом 0,81ден алып, 1 сом 111. Экспо Мани. Эми ушунун жанындагы эле акча алмаштыруу жайын көрөбүз, мынакей. Рубльди 1 сом 0,6дан алып, 1 сом 0,9дан сатып атат. Долларды 83,80ден алып, 84,80ден сатат. Лидер акча алмаштыруу жайында курс ушундай, көрүп алсаңыздар болот. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Лайк басканды, катталганды унутпайбыз, туугандар. 84төн алып, долларды 85тен сатат, бул обменка. Рубльди 1 сом 0,81ден алып, 1 сом 111 сатат.